Competition. Кыргызстандагы жумушчу кесиптер ар бир өлкөнүн өнүгүшүндө маанилүү роль ойнойт. Мына ошондуктан биздин өлкөдө ушул тармакта кадрларды даярдоонун маңызы күндөн күнгө өсүүдө. Дүйнөлүк деңгээлде өтүүчү WorldSkills чемпионаты дүйнө жүзүндөгү эң мыкты жаш жумушчу кадрларын аныктоо үчүн чоң мүмкүнчүлүк. Кыргызстан да бул жарышка катышып, өзүнүн кадрларын даярдоо ишин жаңы деңгээлге көтөрүүдө. Жаш муундун кесиптик даярдыгын жакшыртуу үчүн Кыргызстанда ар кандай программалар жана окуу курстары иштелип чыккан. Бул өлкөнүн билим берүү мекемелери кесиптик чеберчиликтерди жогорулатуу үчүн иш алып барууда. Өкмөт тарабынан ар бир жаш үчүн жумушчу кесиптерге болгон кызыгууну арттыруу, ошондой эле ушул кесиптерге чоң маани берүү боюнча долбоорлор ишке ашырылууда. Кыргызстандагы агро өнөр жай жана өндүрүш тармагында белгилүү жумушчу кадрларга болгон суроо талап өсүүдө. Ар кандай кесиптердин ишке ашышына тиешелүү даярдыгы бар адистердин мааниси көбөйүүдө. Жаштардын кесиптик билим алуу жолундагы мүмкүнчүлүктөрү кыйла кеңейген. Мындан тышкары, WorldSkills сыяктуу эл аралык конкурстар аларга жаңы ченемдерди жана стандарттарды үйрөнүүгө жол ачып жатат. Биздин өлкөдө кесиптик билим берүүнүн мааниси артып, ишкердик шарттарды түзүү үчүн жаңы долбоорлор ишке киргизилип, жаштардын жумушчу кесиптерге болгон кызыгуусун арттырууга басым жасалууда. Жумушчу кадрларды даярдоо бул өлкөнүн өнүгүшүнүн маанилүү бөлүгү. Ошондуктан биз өзүнүн келечегин курууга умтулган жана жогорку деңгээлде билим алган адистерди даярдоону улантуудабыз. Кыргызстандагы жумушчу кесиптердин деңгээлин көтөрүү биздин алдыдагы чакырыктарга жооп берүү үчүн негизги кадам. Андыктан кадрларды даярдоонун сапаты өлкөнүн экономикасынын гүлдөп өсүшүн камсыздайт. Өлкөбүздүн өнүгүүсү үчүн мыкты кесиптик кадрлар бул биздин башкы байлыгыбыз. Жумушчу кесиптерге болгон инвестиция келечектеги чоң ийгиликтердин ачкычы.